Мамытбеков Усманалы Толпаевич, сизди кыргыз музыкасын жаратуучуларынын юбилейлик мааракелерине арналган «Искусство чеберлери» аттуу иш чараны өтө уюшкандыкта өткөрүп, мактоого татыктуу болдуңуз. Сиздерде өзүңүздөрдүн чыгармачылык талантыңыздар менен кыргыз элинин, анын ичинде шаарыбыздын ар тараптан өнүгүшүнө белгилүү өлчөмдө өз салымыңыздарды кошуп, журтчулукка руханий азык тартуулап келесиздер. Эмгегиңиздер өзгөчө мактоого арзыйт деп айта алам. Ары сыйлыктуу, ары татаал ишиңиздерге чыгармачылык ийгилик, үй бүлөңүздөргө бакыт, өзүңүзгө бекем ден соолук каалоо менен чоң ыраазычылык билдирем, деп маданият бөлүмүнүн башчысы Сабурова Убадат Бараховна. Кол чабар болсун. Ошондой эле ыраазычылык кат менен Анан ар биринин сөзү бар өзүнчө. Ийгиликтер болсун. Ушу шаарыбызда эң таланттуу мектеп, жалгыз мектеп биздин балдар искусство мектеби. Ошол жерде биздин жаш таланттарыбызга, ушундай чыгармачыл жакшы жаштарыбызга билим бересиздер. Ошол билим уя дайыма өркүндөй берсин, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Сиз көп жылдан бери иштейсиз, сизде чоң тажрыйба бар. Үйүңүзгө, өзүңүзгө бекем ден соолук каалайбыз. Кол чабуулар болсун, сыйлык, сыйлык дейт, кут болсун.